атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университетине караштуу Жалал-Абад коллежи директору Турдубаева Бариса Малиевна, педагогика жана социалдык иштер бөлүмүнүн башчысы Салибаева Кенжегүл Паратовна, БКМ бюджет 2018 тайпасынын куратору Досалиева Мунайым Молдалиевна, башталгыч класс адистигинин студенти Жанышова Адина Калбековнадан куратордук сабак үчүн даярдалган кайтарым байланыш. Тема: тарых жана ата-бабаларыбыздын басып өткөн жолу. Кыргыз элинин тарыхында трагедиялуу окуялардын бири 1916 жылы болуп өткөн улуу үркүн болуп эсептелинет. Эмгекчилер кыйынчылыктардан уурдуктарды көтөрө албай, Кытайга качуудан башка амал таппай калышат. Кытайга качуу эң оор болду. Малдын көбү жолдо, каардуу ашууларда, ач талаада кала берди. Анан Кытайга келген кезде Кытайдын башкаруучулары качкындарга карата айбанча мамиле де болду. Далай кордукту Кытай өкмөтү көрсөттү. Качкындарды чек арадан өткөрүү үчүн белгилүү бир жерге коя берүү үчүн гана эмес, ушул сыяктуу башкалар эсепсиз көп пара алышты. Ар түрдүү параларды өкмөт орундары менен кызмат адамдары гана эмес, жергиликтүү Кытай байлары да алышты. Мына ушул кордуктарды баары кыргыздын ансыз да бүлүнгөн чарбасын андан беттер бүлүнттү. Арга жыл элин Кытайга качты, асыраш үчүн алтындай башты, жамгырдай жаган көзүнүн жашын аргасыз элин кум чөлгө чачты. Кеткени кетти, Кытайга жетти, кете албай калган кээ бирөө катты. Иштүү күндөн түнүл акыр, коштошуп бирөө кодуна кетти. Жолдук нечен жан сууга өлдү, жоголгондорго ким көңүл бөлдү? Жегенге нан жок, жете алканы жок, жокчулуктан канча жан өлдү?